Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ажобуз Сооронбай Шарипович, мен кечээки Ажиев Даниэлдин апасы болом. Мен сиздердин астыңыздарга келип, баламдын кетирген катасы, кемчилдиги үчүн кечирим сурап, астыңыздарга келип отурамын. Сооронбай Шарипович, жети областка 7 миллиондук товарлар фураларда турат. Баламды кечээ күнү ИВСке кармап кетишти. Только ошону чыгарып бериңиз, көптөн көп мен сиздерден суранамын. Бул деген элдер күтүп атат, эки жактан элдер чалып атышат. Баламдын туура эмес кылгандыгы үчүн биз, балам дагы кечирим сурап атат, бирок ал кечирим жери көрүнбөй атат да. Кечирим сурап атат. Мен дагы баламдын атынан башымды ийип, кыргыз элимдин ажобуз Сооронбай Шарипович, мен сиздин астыңызда келип отурамын кечирим сурап. Баламды кечирип коюңуз. Бул деген кичинекей бала, бул деген кызуугандык кылып, башка өзүнүн бир бийликтеги чоң бийик адамдардын кийлигишүүсү менен, ошолорго таарынычы менен дагы көп нерсеге эмоцияга алдырып койду. Аны кыргыз элим өзү да тастыктап турат. Мен көптөн көп кечирим сураймын сиздерден, кыргыз элим. Бул бала Кыргызстан керек болсо, энеси мен Кыргызстан үчүн жанымды бергенге даярмын. Биз кыргыз болуп төрөлгөнбүз, биз кыргыз болуп өтөбүз бул дүйнөдөн. Сооронбай Шарипович, мен сизден көптөн көп суранамын. Жети областка кеткен фуралар, кете тургандар, ал жакта продуктылар эч качан эме кылбай кетпей, ушу эмелерде турат. Ушуну баламды чыгарып, Ажиев Даниэлди ИВСтен чыгарып берсеңиз, ошол өзүнүн жети областка кете турган, ушундан жаманаттуу болуп аткан, 7 миллионду жардам берем деп жаманаттуу болуп аткан Ажиев Даниэлди чыгарып берсеңиздер, жети областка жерине жетсин. Элим күтүп атат. Наны жок балдар бар, наны жок энелер бар, апалары таштап кеткен балдар бар, баланы карабай кирдин суусун ичирген кичинекей балдарга, ушундайлар бар. Кыргызстан жүрөгүбүз канап турганда, мен дагы даярмын. Эмне кылсаңар дагы, мен сиздерге даярмын. Астыңыздарга башымды ийип, кечирим сурап отурам мен. Ажобуз Сооронбай Шарипович, мен сизден көптөн көп суранамын. Сиз ушуну калыс карап чечип бериңиз. Кыргыз элим, бул дагы жакшылыктар болот артысы.